Биз дин десе туура эмес түшүнүп алабыз биз. Айтайынбы, дин дегенде көпчүлүгүбүздүн оюбузга эмне келет? Дин дегенде эле сакал менен жоолук биринчи орунда. Дин дегенде намаз менен умра, ажылык. Дин дегенде орозо, ифтарлык, курбан айт, мал союш, ушул нерселер келет да дин. Анан дагы бир нерсе, дин дегенде арам, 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 болбойт, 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 ушул нерселер ойго келет да. Ошого кээ бирөөлөр эмне дейт: «А, мен түшүндүм, дин менен жашоо кыйын экен, бул болбойт, бул болбойт, болбойт, болбойт». Жок, туугандар, дин деген ал нерсе эмес. Намаз, орозо, зекет, ажылык — бул ибадат, айтылганда эле көп. Зекет байларга, ажылык ден соолугу жакшылар, жол аман болгон, акчасы бар болгондорго. Орозо бир жылда бир жолу, ал дагы ден соолугу жакшы, ашказаны сак адамдарга. Намаз эле бар. Намаз, орозо, зекет, ажылык жок, намаз болду, бир эле намаз. Рамазан айында эле орозо кармайсыз бир жылда бир жолу. Акчаңыз болсо, бир жылда бир жолу зекет бересиз, ал дагы 2,5%. Мүмкүнчүлүк болсо, өмүрүңүздө бир жолу ажылыкка барып келесиз. Эмне кыйынчылыгы бар? Эми дин бул намаз, орозо, зекет, ажылык, диндин ичиндеги кулчулук, диндин ичиндеги кулчулук. Мындайча айтканда, ассаламу алейкум да. А дин өзү бул адам баласынын үйдө, үйдүн сыртында жашоосунун кандай жол менен алып баруусу, мына ушул дин. Үйдө жашайсыз, үйдө ата эне бар, ата эне менен кандай мамиле кылуу керек, ушул дин. Аял баласы аял бала чакасы менен кандай мамиле кылуу керек, ушул дин. Аллах ушуну айткан, бизге үйрөткөн. Кошуналар менен кандай мамиле кылуу керек, ушул дин. Достор, туугандар менен кандай мамиле, ушул дин. Ачууңуз келгенде эмне кылыш керек, ушул дин. Кубанганда эмне кылыш керек, ошол дин. Себеби ар бир адамдын ата энеси бар. Биз Адам алейхисалам эмеспиз да. Ар бир адам ата энеси бар, ар бир адам ата энеси менен мамиле жасайт. Бирөө туура эмес жасайт, бирөө орой мамиле жасайт, бирөө аларды ренжитет, бирөө капа кылат. Кандай кылуу керек? Ошонун жол жобосун айткан Аллах, ошонун жол жобосун көрсөткөн пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам, ошол дин.